Бул Азиза Садыкова. Ал жалгыз бой эне. Анын жолдошу 3 жыл мурда каза болгон. Азизанын 4 баласы бар. Ал 1 жылдан бери самын жасап киреше табууда. Обычный тоң май менен отход майга болгон. Анан мына самындар аштын май менен тоң майга болгон. Бул денеге жагымдуу. Анан наркы самындар сары май менен отход майдан даяр болгон. Просто эми кичине сары май болуп калганга кызыктым да, кылгангачы ошону даярдап койдум. Азиза Садыкова самын жасоону айыл ичиндеги кыз келиндерге да акысыз үйрөткөнгө жетишкенин айтат. 7-8 келинге үйрөттүм. 2-3 жасап атат. А калганы мына жазгы иштер менен болуп аз убакыт таппай эме кылышып атат. Көбүнчө мына соодан табышпай калат. Бул 2500 сом эми бир мешогу бир адамга кичине оор болот да, ошого 4-5 келин бөлүп алабыз 5 килограммдан. Азиза бул өнөрүн келечекте чоң ишканага айлантып, үй бүлөсүнүн киреше булагына айлансам деп кыялданат. Каарманыбыз күнүнө 12 самын жасайт. Анын кардарлары айылдаштары. Сатыкка чыгарам, эми кошуну колоңдорго базарга алып чыга элекмин, бирок биринчи жолу иштетип көр деп сунуштайм. Анан жакса ошол адамга беремин. Соңку мезгилде кыз келиндерге самын жасоо чакан киреше булагына айланып келет. Тоң май менен аштын майы.